министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Жапаров Digital Алматы форумына қатысып сөз сөйледі. Айтымында технологиялық өнігі темпі бұл өзгөрулерге тешелу мемлекеттік саясат менен жооп беру мүмкіншілігінен ашып аратабыз. Санариптік дүниеге кірбеген тілдер, жазуға кірбеген тілдердің тағдырына туш болорын барыбыз түшүнөбүз деп белгиледи. Айтымында жасалма интеллект мүмкүнчүлүктөрдү дагы чакырыктарды да алып келет, ошондуктан анын коомго тийгизген таасирин активдүү башкаруу зарыл. Ақылбек Жапаров мындан тышкары криптовалюта туурасында оюн билдирди. Эксперттердин баалоосунда Бишкектеги көмүскө жүгүртүүнүн көлөмү күн сайын 5 миллион доллардан 10 миллион долларга чейин жетет. Ири өндүрүүчүлөр, ошол эле жеңил өнөр жай өкүлдөрү Россия менен Кытайдан буйрутма берүүчүлөр жана ташып келүүчүлөр менен өз ара эсептешүүдө стейбл коиндерди колдонууда.